Борбордук шайлоо комиссиясы 5-декабрда Жалал Абад аймактык шайлоо комиссиясынын КСДПнын талапкерлеринин тизмесин жокко чыгарган чечимин талкуулады. Анын жыйынтыгында аталган партиянын шайлоого катышуу көпчүлүк добуш менен колдоого алынды. БШК мүчөлөрүнүн 9-у буга макул болсо, экөө Гүлнара Журабаева менен Атыр Абдрахматова мыйзам модуну бузулганын айтышып каршылык билдиришти. Жалал Абад аймактык шайлоо комиссиясы КСДП боюнча 2-декабрдагы чечимин артка кайтарып алып, аны БШКнын колдоочу коомчулуктар терс пикирди жаратты. Теманын уландысы кабарчыбыздын материалында. Жалал Абад аймактык шайлоо комиссиясынын КСДП партиясын шайлоодон четтетүү чечими укуктук демократиялык институттун жаралышына үмүт берген. Бирок аймактык шайлоо комиссиясы чечимин артка кайтарып алышы жана БШКнын бул боюнча чечими бийлик өзү мүдөөсүн кандай болбосун аткарарын дагы бир ирет далилдеди дешет көз карандысыз байкоочулар. 5-декабрда маселени БШК карап КСДПны шайлоого катышуусуна уруксат берди. Буга 9 мүчөнүн 2-сү гана каршылык билдирди. Жалал Абад аймактык шайлоо комиссиясынын 2-декабрдагы КСДПны жарыштан четтетүү чечими мыйзамдуу болгонун БШК мүчөлөрү Атыр Абдрахматова менен Гүлнара Журабаева гана айтып чыгышты. Алардын принципиалдуу чечимине ыраазычылыкты Facebook колдонуучулары жазышууда. Буквально сегодня вечером эта информация уже будет уточнена, и вы ее получите. 6 декабрда саат 14:00 БШК төрайымы маалымат жыйынын өткөрүп, Жалал Абад аймактык шайлоо комиссиясынын чечимин кайтарып алуусун мыйзамдуу жана туура кадам деп атады. Анткени мурдагы чечими жана 7 добуш менен кабыл алынган. Бул жанагы каттоону жоюу чечимдер 3-төн 2 бөлүгү менен кабыл алыныш керек. 8 добуш болуш керек болчу. Ал чечим мыйзамсыз болчу, негизи эле процедура боюнча. Андан сырткары ошо отурумда кабыл алыш керек андай чечимдер. Өнүгүү прогресс партиясы Жалал Абад шаардык кеңешине ат салышып жаткан КСДП тизмесине байланыштуу жагдайдан улам борбордук шайлоо комиссиясына кайрылаарын 5-декабрда жарыялады. Өнүгүү прогресс фракциясынан депутат Мирлан Бакировдун айтуусунда аймактык шайлоо комиссиясы өзү кабыл алган чечимди өзү жокко чыгарып, мыйзам нормаларын бузду. Аймактык шайлоо комиссиясы өз чечимин кайра карай албайт, деди Бакиров. Биз Кыргызстан укуктук мамлекетте жашайбыз. Бизде кабыл алган мыйзамдар ал кандай партия болбосун дагы, кандай жаран болбосун да баарына бирдей. Ошондуктан мен айтат элем, эгерде биз мыйзамдуу шайлоо өткөрө элесек, мыйзамдын нормаларын так сактай элесек, ошол көргөзүлгөн нормалар иштеш керек. Бул боюнча Өнүгүү прогресс партиясы БШКга арызданаарын жана борбордук шайлоо комиссиясы калыс чечим чыгарбаса сотко кайрылаарын эскертти. Мыйзам боюнча чечимге арыздык ал кабыл алган убактан 3 күн ичинде берилет жана аны 3 күндөн кечиктирбей шайлоо комиссиясы каралышы шарт. Бурулай Сурманкулова, Руслан Сабатаров, Сентябрь.